республикалык топурак агрохимиялык станциясына келип, анан жердин курамындагы ошол заттардын жетишкен жетишпеген заттарды билип, ошол анализдердин жыйынтыгы чыгып, орточо эсеп менен канча түшүм алчу элеңиз? Колдон келишинче нейтралга түшүрүшүңүз керек. Жакшы өсөт, ошончолук түшүм көбүрөөк берет да. 105% экен. Бул эми өтө эле төмөн деңгээлде 35 тоннадан 30-35 тоннадан тегерегинде түшүм аласыз да. Андан аз албайсыз да. Сунуштап атабыз. Азот азыктардан бул аммиак селитрасы 1 гектарга 250 килограммдан беришиңиз керек. Жер семиктиштер уже топуракка ээрип, бир сырадан өсүмдүктөргө батыраак жетиштүүрөөк болот да. Саламатсыңарбы, урматтуу дыйкандар? AgriLife KG YouTube каналына кош келиңиздер. Биз кезектеги помидор боюнча кезектеги чыгарылышын даярдап жатабыз. Сиздер билесиздер, өткөн видеодо биз Аламедин районуна барып, Мурас Ордого жайгашкан жерден, 5 гектар жерден топурак үлгүсүн алганбыз. Сагынал Байкенин жеринен, 5 гектар жеринен топурак үлгүсүн агрономдордун инструкциясы боюнча алып, Бишкекте жайгашкан республикалык топурак агрохимиялык станциясына келип, лабораторияда иштеген эжелерге тапшырганбыз. Аяк менен маек куруп, жада калса жанагы процессин да көрсөткөнбүз. Ушул видеолор каналда бар, каналдын ичинен кирип көрсөңүздөр болот. Азыр болсо мынакей ошол анализдердин жыйынтыгы чыгып, бизге башка агроном сунуштамасын берет. Саламатсызбы? Менин атым Ибраимов Сагыналы. Аламедин району Мырамыр айылынан келдик. Буга чейин мурун топуракты анализге жибергенбиз. Анан ошонун жыйынтыгын билейин деп агроном менен сүйлөшүп, кеңешип, анан жердин курамындагы ошол заттардын жетишкен жетишпеген заттарды билип, анан кантип кандай азыктандырабыз, ошону билип, мындай жогорку түшүм алып, эме иштегени келдик. Сиз топурак үлгүсүн жериңизден алып биринчи жолу тапшырып атасыз да лабораторияга? Ооба, биринчи жолу. Ушул күнгө чейин жалаң томат менен иштеп келдиңиз. Орточо эсеп менен канча түшүм алчу элеңиз 1 гектардан? 1 гектардан аябай жакшы болду дегенде 18-20 тоннага чейин. 18-20 тонна, Сиз эми топуракты тапшырдыңыз, биздин топурак лабораториябыз камтылган азыктарды тастыктап берди. Анан сиздин жериңиз боюнча кыскача маалымат айтып кетейин. Жалпы гумустун камтылышы 2,2% экен. Бул эми орточо деңгээлде негизи Мраморный районго жакшы деп айтып койсок болот да. Топурак чөйрөсү 8,100 экен. Бул жер эми аз шакардуу. Жалпы эле топурактын касиети ал жер ошол аз шакардуу болуп келет. Колдон келишинче нейтралга түшүрүшүңүз керек. Ал боюнча дагы интернет булактарынан жер семиктиштерди, органикалык жер семиктиштерди колдонсоңуз, ошол шакардуулук азаят да. Канчалык нейтралдуу болсо, ошончолук өсүмдүктөр жакшы өсөт, ошончолук түшүм көбүрөөк берет да. Жалпы азот 0,105% экен. Бул эми өтө эле төмөн деңгээлде азот жер семиктиштерин колдонушуңуз керек экен. Кыймылдуу фосфор боюнча айтып кетейин. Бул 44 мг 1 кг топуракка орточо деңгээлде сиздин районго жакшы деп айтсак болот да. Өзү мындай орточо деңгээлде болгону, бирок жериңиз фосфор боюнча башка жерлерге караганда жакшы экен да. Эми калий азыктары жалпы эле ылдыйкы зона жогорку деңгээлде болуп эсептелинет. Сиздики деле жогорку деңгээлде экен, 450 мг 1 кг. Биз эми илимий изилдөөнүн негизинде сунуштарды сиздерге берип атабыз. Эгерде мияка баары тең камтылат да, жакшы үрөөн колдонушуңуз керек, убагында бүт агротехникаларды жүргүзүшүңүз керек. Анан биз сунуштаган жер семиктиштерди колдонсоңуз 35 тоннадан 30-35 тоннадан тегерегинде түшүм аласыз да. Андан аз албайсыз да. Эгерде баарын тең колдонсоңуз. Эми бияқта биз сизге сунуштап атабыз. Азот азыктардан бул аммиак селитрасы 1
гектарға 250 килограммдан беришиңиз керек. Бир гектарга 250 килограмм. Андан сырткары фосфор азыктары, бул жерде аммофос деген жер семирткич бар. Андан 1 гектарга 160-165 килограмм тегерегинде. Андан сырткары калий азыктарынан болсо сульфат калия дейт. Шу сульфат калийди колдонсоңуз, бул 45% болот, бир 50-55 килограмм беришиңиз керек экен да. Жакшы түшүм алам десеңиз, пландаштырылган, андан сырткары сапаттуу түшүм. Мияктан эми кыскача айтып кетейин, калий азыктары өсүмдүккө ар кандай суукка, ысыкка, үшүккө туруштук берет да. Калий азыктарын берип койсоңуз туруштук берет. Фосфор азыктары сапатына, эң эле биринчи кезекте сапатына жакшы натыйжа берет. Анан фосфор азыктары ушу өсүмдүктүн тамырларын аябай өркүндөтөт да. Канчалык тамыр жакшы болсо, ошончолук үстү да жакшы болот. Ал эми азот азыктары, аммиак селитрасы, ал жалпы түшүмдүн көлөмүндө жакшы таасир берет. Ушуларды колдонсоңуз, туура колдонуп, мисалы могу фосфор, то есть фосфор менен калий жер семирткичтерин сиз жер айдаганга чейин берип салсаңыз жакшы болот да. Эгерде уже жерди айдап салсаңыз, анда чачып туруп, хотя бы малабат этип салышыңыз керек да. Үстүн кайрада бирсе жүгүртүп. Ал эми азот азыктарын чогуу сээп атканда, анан 1-2 жолу кошумча азыктандырып койсоңуз, аябай жакшы натыйжа берет да. Ал жерге барганга чейин бул жакта парниктеги учурунда берсемби аны? Же сиздин эмелер парниктер турат да? Жок, сиз уже жерге бересиз, жерге тиккенде ошо жерге эметиш керек да. Жерге? Ошол жерде. Парнигиңиз калып калат, анан парниктер уже эметпей калат да уже. Азыктардын баарын берип койсоңуз, парниктер калып калат. Кийинки келечекке балким жакшы натыйжа берет да. Ушундай сизге сунуштама берип атабыз. Ошо баарын тең колдонсоңуз, убагында сугарып, агротехника биринчи кезекте анан жана ар кандай илдеттерден күрөшүп, ушу 30-35 тоннаны тегерегенде андан кем албайсыз. Гектарынан түшүмдү, эме помидорду. Анан да бир суроом эмечи, ошол эле сиз айткан 250 килограмм бериш керек деген аммиак селитранын российский менен коңшу өлкөлөрдөн келген экөөнүн сапатынан айырма барбы? Эми сапат жагына мен айта албайт экем. Ар бир сатып аткан фирма болобу же сатуучу болобу, ошол ар бир жер семирткичтин өзүнүн сертификаттары болот. Мисалы, аммиак селитрасы болжолдоп 34%-ын тегереги болот да. Ичинде камтылган азоту. Фосфордуку, аммофостуку, анын ичинде азот бар 11% и фосфор бар 46%. Анан мякта да сульфат калий деген бар, анан хлористик калий деген бар да. Эми колдон келишинче сульфат калийди колдонуш керек. Именно ошо биздин топурактарга сульфат калий жакшы да. Хлористик калий колдонсо деле болот, бирок ал жерде хлор азыктары болуп, анан жерге топуракка бир аз таасири начарыраак болуп калат да. Бирок ал деле жакшы жакшы жер семирткич. Ал эгерде ошо топурактын чөйрөсү нейтралдуу болсо, ошондо колдонсо жакшы болот да. А сиздики бир аз шакардуураак экен да жериңиз. Канчалык ушу шакардуу көбүрөөк болсо, ошончолук топурактан өсүмдүккө ушу азыктар жетишпей, мындайча айтканда бир блокиратор болуп калат да. Өсүмдүктөр топурактан азыктарды ала албай калат. Ошон үчүн колдон келишинче органикалык жер семирткичтер көбүрөөк колдонсоңуз, аз-аздан нейтралдуу болот да жериңиз. Демек, биздин жер помидор айдаганга жарайт. Помидор айдаганга жарайт. Жакшы жериңиз жакшы эле экен. Гумусу 2% экен. Эми сиздин ошол климаттык шартка, ошол районго жакшы деп айтсак болот да. Ошол эле помидорду буйруза, Кудай буйруза, 24-жылга жылга дагы эметсе болобу же которуштуруп башка жака? Эми колдон келсе сөзсүз которуш керек да. Бир эле жерге бир эле өсүмдүктү өстүрө берсе, ар бир өсүмдүктүн өзүнүн оорулары болот. Ошо оорулар жылдан жылга күчөйт. Күчөгөндөн анан түшүм өзүңүз пландаштырган түшүм ала албай каласыз. Сагыналым мырза, сиз бир эле помидорду өстүрүп атам дейсиз. Башка өсүмдүктөрдү өстүрсөңүз дагы, башка жерде алсаңыз да, ушу биз сизге сунуштайбыз. Топурактарыңызды бизге лабораторияга келип, тастыктатып, ошентип жумуш алып барсаңыз,
буюрса жакшы түшүмдөрдү, мол түшүмдөрдү аласыз деп ойлойм. Рахмат сизге. Топурактын курамын сөз билип анан кийин Ошону жумуш жасаш керек да. Сизге дагы бир суроом, ошол жердин курамындагы анализге тапшырып эметкенибизде жөнөтүү үчүн жылдын кайсы мезгилдеринде алсак болот топуракты? Сурооңуз жакшы, туура суроо болду. Негизи өсүмдүктөрдү түшүм алып жыйнап бүткөндөн кийин ошондо топуракта эми күзүндө уже процесстер акырын токтой баштайт. Уже өсүмдүктөр топурактан азыктарды эле албайт. Ушу күзүндө топуракты алып лаборатория тапшырсаңыз, анан жерди айдаганга чейин, жерди күзүндө айдап койсок, жазында өзүбүзгө да жакшыраак болот да, жумуш азыраак болот. Жер жумшак болуп турат, ным көбүрөөк сакталат. Ошол кезде ошол жерди айдаганга чейин топуракты лаборатория тапшырып, тастыктатып, ошо сунуштаманы алып, анан күзүндө ошо фосфор менен калий жер семчиктерин жерге берип айдатып койсоңуз, сиз аябай чоң утушта болосуз. Жазында да жумуш азыраак болот, жанакы жер семчиктер уже топуракка ээрип, бир сырадан өсүмдүктөргө батыраак жетиштүүрөөк болот да. Ошон үчүн сизге сунуштайт элем, сизге башка дыйкандарга колдон келишинче күзүндө топуракты тастыктатыш керек, лаборатория өткөзүп. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, биз анализдин жыйынтыгын алдык, агрономдун сунуштамасын алдык, аябай жакшы маалымат болду деп ойлойм. Ушул сунуштама боюнча эми биздин Сагыналова экөөбүз ушул технология боюнча өстүрөбүз да, түшүмдүн результатындачы айтканда 1,5 эсе көп алчыда экенсиз, көп жылга караганда. Ошого Кудай насип этсин, Кудай буйрса ошол түшүмгө жетиңиз. Урматтуу көрүүчүлөр, биз ушу менен жыйынтык чыгаралы анализ боюнча. Эмки чыгарылышта биз оорулар, помидордун ар бир өсүмдүктүн оорулары болот, зыянкечтери болот. Ошол помидорго тиешелүү оорулар, зыянкечтер тууралуу өзүнчө маалымат беребиз. Ал башка жердин, башка имаратка барып интервью алабыз, адистер менен байланышып. Андан соң үйрөндөр боюнча, жер семирткичтер боюнча дагы өзүнчө бир серия чыгарабыз. Биз менен болуңуз, каналга катталып, дагы эгерде өзүңүздүн суроолоруңуздар болсо, бир гана помидор эмес, башка культураларды өстүрүп атсаңыздар, ошол менен бир көйгөйлөр болуп атса, бизге комментарийлерге жазгыла, биз жооп бергенге аракет кылабыз. Ушундай мыкты адистер менен байланышып, силерге ошо видео аркылуу, YouTube канал аркылуу сизге маалымат таратып турабыз. Эмки сериядан, эмки чыгарылыштан жолугушканча.